Салам алейкум, достор! Силер Акер каналындасыңар. Бүгүнкү видеомдо мен сиздерге интернеттен акча табуунун бир жолун көрсөтүп бермекчимин. Тагыраак айтканда, бир бот тууралуу айтып бермекчимин жана акча чыгарып, акча салып, акча чыгарып көрсөтүп бермекчимин. Мен бүгүнкү видеомду баштаардан мурда каналга катталыңыздар, видеого лайк басыңыздар, ошондой эле башка видеолорумду көрүп, мага поддержка көрсөтө кетиңиздер. Анда эмесе мен видеомду баштадым. Мына, достор, бүгүнкү боттун аты My Money Bot деп аталат. Бул жерден инструкциясын көрсөңүздөр болот. Мына, бул бот акчаны көбөйтүү үчүн иштейт экен. Силердин акчаңарды 3 күндүн ичинде эки эсе көбөйтүп берет экен. Мына, кириңиздер менен стартты басасыздар. Ошондой эле бул жерден үч гана вкладка турат. «Мой профиль» деген, өзүңөрдүн профилиңерди көрүп аласыздар. Азыр көрсөтүп берейин: канча акча салгансыз, канча акчаңар иштеп жатат же болбосо канча акча чыгаргансыңар, ушул сыяктуулар көрүнүп турат. Азыр эмнегедир жакшы иштебей атат, бирок мен азыр акча сала элекмин бул ботко. Мен азыркы видеомду салып берейин деп чечтим. Мына, могу «Как мы окупаем деньги» деген жерден толук маалымат алсаңыздар болот. Мен ушуну окугандан кийин бул сайтка акча салууга болот экен, бул ботко акча салууга болот экен деген ойдо калдым. Ал үчүн «Внести деньги» дегенди басабыз. Бул жерде минимальный сумма 10 рубльдан өйдө. Мен 10 эле рубль салып көрө турайын азырынча. Мына, бул жерден Киви аркылуу гана салууга болот. Эгерде силердин Киви кошелегиңер жок, башка кошелек менен сала турган болсоңор, мисалга Юмани же болбосо Payeer менен сала турган болсоңор, могу Алексей Моней деген турбайбы, мына могул, ушул жака кирип жазсаңыздар болот: «Мен ушинтип акча салайын» деген. Бирок орусча жазыңыздар, ошондо силердин аккаунтуңарга салат. Мен Киви дегенди тандайм, мындай ссылкага кирет экенмин. Мына, кирип, банковская карта эмес, Киви кошелек дегенди тандайбыз. Мына, мен аккаунтума кирип атам. Кирип, азыр 10 рубль акча төлөп берем. Мына, комиссиясы менен дагы 10 копеек кошулат экен. Сообщенияны күтүп атам. Мына, 08:22. «Продолжить» дегенди басам. Негизи акча дароо которулуш керек. Мына, туура. Эми артка кайтам, «Проверить оплату» дегенди басам. Мына, дароо эле акча түшкөнү жазылып калды. «Мой профиль» дегенди басам. Мына, туруңуздар азыр. Канчалык акча көп салсаңыздар, ошончолук көп убакытта акча көбөйөт окшойт. Менин балансым 10 рубль болуп турган, бирок 23:59, 24 сааттан кийин негизи эки эсе болуп көбөйүш керек экен. Мен бул акча болору менен акчаны бул жерден кантип чыгарып берүү керек экенин көрсөтүп берем. Мына, достор, меники 72 саат убакыт өткөндөн кийин бул жерде балансым 20 рубль болуп калды. Мына, кайра «Старт» дегенди басып көрөйүн дагы. Мына, мурун минимальный сумма 10 рубль эле, азыр 30 рубль болуп калыптыр. Менин акчам, азыр «Мой профиль» дегенди басайын. Мына, «Ваш баланс 20 рублей» деп чыгып калды. Эми мен «Вывести деньги» дегенди баскам. Басып, мына, мен могул разработчик менен сүйлөшүп, өзүмдүн акчамды чыгарайын дегенимди жазып, анан өзүмдүн Киви кошелегимдин номерин жазган элем. Бирок бул поддержка менден биринчи ошол акча бар экенин скриншотун кетир деп сурады. Мен, мына, дароо көргөнүңүздөрдөй кетирдим. Мына, «Ваш баланс 20 рублей» деп турат. Мына, кетирип, ушинтип дагы бир аз күттүм. Мен муну 14-августта күттүм. Негизи 13-августта эле акча келген. 14-августта ушинтип сообщение кетирген экен. Мен бул скриншотту кетирдим. Мына, бүгүн болсо уже 19-август. Ортодо бир. Бош убакыт жок болгондуктан, мен сиздерге видео алып тарта албай калдым. Мына, негизи бул жерден азыр көрсөтөйүн, акча канча убакытта келиш керек эле. Так, негизи бул жерден канча убакытта келгени айтылбайт экен, бирок мен акчам вывод заявка таштагандан уже ошондо мен 14үндө таштасам, бүгүн 19, уже 5 күн өттү, достор. Бул бот лохотрон экен, бул бот иштебейт. Дагы тактап айтып коеюн, бул боттун аты My Money Bot деп аталат. Бул жерде кимде ким бул ботту таап алган болсо же болбойн ушул ботко акча салайын деп жаткан болсо, анда бул ботко эч кандай акча салбай эле койсоңуздар болот. Бул жөн гана лохотрон. Бул жерден көп болбосо дагы бир нече акчаңарды жоготосуздар. Бүгүнкү менин видеом ушундай болмокчу. Анда эмесе мен сиздер менен коштошмокчумун. Каналга катталыңыздар, видеого лайк басып, поддержка көрсөтө кетиңиздер. Анда эмесе кошкула, достор.